Салып өтөсүң, айылдын сулуу эркеси, айылдын ай ай. Келбейсиңби, каякта жүрөсүң? Сызданым, чачтарын тарап өстүргөн. Адалат эжени ушул жерде иштетип, түшүнүп, ушу мына 1,5 жылдан бери Адалат эже биз менен Бишкекке барды, бир жылдыкты өткөздүк. Дагы бир жаңылык: мына июлдун акырында, августтун башында биздин 2 жылдык Сары Челекте өтөт. Аксылыктар, мына кечээ Шамалсайда өткөн чоң неме, дом культурада 200дөн ашык адам болду. Кечээ ошол жерден 15 киши жазылды. Андан сырткары мына бүгүн дагы жазылып атышат. Ошон үчүн ошол Сары Челектеги 2 жылдык тойго баарыңыздарды чакырабыз. Ушу бүгүндөн баштап бизге партнер болсоңуздар, ошол жерде чогуу 3 күн, 3 түн жылкыларды жеп, койлорду жеп, баарын жеп, ошол жерде аябай сонун той болот. Айылдын сулуу кыздары. Най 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 най. Кубаныч акеге рахмат, ушу Адалат эжени биз менен чогуу түшүнүп, бизде презентация болобу, Бишкекте той болобу, баардыгына Адалат эже барып катышып, өзүнүн салымын кошуп келатат. Ошон үчүн, Кубаныч аке, сизге чоң рахмат. Үй бүлөңүзгө дайыма ушундай бүгүнкүдөй жаркын күндөр, жакшы күндөр, ден соолукта, өмүрүңүздөр узун болуп, ушундай кармашкан колуңуздар түбөлүктүү болуп жүрөрүңүздөр. Кандай сонун балдарыңыздар бар, неберелериңиздер бар, чеберелерди көрүп, 100дөн ашып, биздин продукциялар менен 200гө чыгып, ушул жап жаш боюнча сүркүлдөп жүрө бериңиздер. Рахмат, кызым. Эжеңе айтып кой, эми Бишкекке мени эми алып барсын эми өзү деп. Мына ошо ийгиликке мен өзү жазылбайм десем, Айнураны көрүп эле кубаныч келип туруп, мен жазылам деп эле, биринчи менен мурун паспортун берип койгон да, ошол аркылуу жазылып калганмын. Ошентип иштеп жүрүп, мына ийгиликтерге жеттик. Мен бир эле өзүм эмес, ушу Кубанычка кошумчамы кошуп, машинасын ушунун немеси менен кошумчаланды. Эми ушундай ийгиликке баардыгыбыз эле жетелик. Мен көбүнчө азыр эмне деген, сеть деген көбөйүп кеткен. Мен эч адамды аркасынан издебей эле, ким бутум ооруйт, ким колум ооруйт дегенди айтып жүрүп эле ушундай ийгиликке жеттим. Акчамды, чынын айтканда, эчтекесин албадым. Ушу Айнураны немени ачтым эле, счётко топтоп жүрүп эле, ушу тырышып Лексус минем дедим эле, ушул ниетиме жетип, мына Лексусту миндим, Аллага шүгүр. Ушундай ийгиликке баардыгыбыз жетелик, бирге болойлук. Эмне дейм, жакшылыкты каалайм силерге дагы. Оорубагыла, келиңиздер, жазылыңыздар. Абдырахман аке, баягы мына прополис деп атат го, мен өзү, билесиздер, сахармын. Мына сахарды ичип отуруп, мен ушу азыр больницага деле жатпай койдум. Мына прополис менен бут ооругандарга баардыгына эле айтып атам: прополис, артрон, кальций ичип отуруп эле ийгилик жетип атам. Мен айтып отуруп эле, кимдин немесин сурап отуруп эле, эми ага алсаң, сеть деген көп бар эле, койчу, койчу, андай мындай дейт. Ошол ийгиликке иштесең тиштейсиң дейт. Ийгиликке жетип отуруп эле болот экен да, иштесе болот экен. Ушу келиңиздер, иштеңиздер, алыңыздар. Эми кудай кааласа, Алла буйруса, үйдү алам деп атам. Үйү дагы бар бул жерде. Анан бул немесде пенсияга чыгат, өзүбүз кыргызстандыкы үчүн пенсияга чыкса дагы болот ушу. Эми тамакка кириңиздер. Тамактан кийин эң эле негизги, аябай сонун, бизден Бишкектен келгендер ырдап берет, бийлеп беришет, аябай сонун концерт да болот. Рахмат сиздерге.